Ал чындап сүйгөн эркектин оюна эч качан төшөк маселеси келбейт. Келсе да өзүн карманат деп ойлойм дейт. Ух, жигиттер, түшүндүрүп бергилечи, пожалуйста. Айымдарга түшүндүрүп берилечи, эркек эмне үчүн аялдын артынан чуркайт. Кыздар, силер ойлойсуңарбы? Эмне үчүн силер менен жигиттер таанышат? Колун кармайм. Же, блин, делать нечего, машина менен үйгө жеткирип коеюнчу, башка кылар ишим жок. Же, ой, лишний акчам болуп калды эле, ушул кыздын курсагын тойгузуп коеюнчу. Дегендейби? Кыздар, сүйүүнүн маңызы төшөк маселеси. Жигиттер, эркектер силерге караганда реалды карайт да жашоонучу. Аялды көрдү, жактыбы, жаткырайм дейт. Жасайм дейт. Сүйөм дейт. А биз болсо, төшөк маселеси жаман, жаман нерсе оюна келет. Бул жаман эмес, бул жаратылыш. Бул нормалдуу нерсе. Бирок эрте берип койсоңор, туура эмес берип койсоңор, өзүңөрдү сыйлабасаңар, баалабасаңар, анда силер бир жолу колдонулган одноразовый материал расходко кетесиңер да. Тери жөн эле кап-кап деп жеп коет. Канатын өстүрүп алыш үчүн. А өзүңөрдү сыйлап, баалап, өзүңөрдүн баркын билип жүрсөңөр, эркек по-любому төшөк жөн деп ойлойт. Бирок, силер ошону туура колдонсоңор, силер барктуу, сыйлуу болосуңар. Өмүр бою колун алакамын салып моунтип багат, өмүр бою сыйлайт. Так что эркек жаман нерсени ойлобойт деп эч качан ойлобогула. Биринчи ирет ошону ойлойт, анан бул жаман эмес. Төшөк маселесин ойлогон эркек нормальный эркек. Импотент эмес. Силерди төшөккө жаткырам деп ойлоп атса, сүйүнгүлө. Анткени эркектин силерге болгон каалоосу бар. Силер бирөөгө жагасыңар. Бирөөнүкү силерге турат. Бул мындай да, төшөк бул философиялык нерсе да. Биз төшөк десе эле, ой, уят, жаман, кой, сен жамансың, ал нерсени ойлобо. Мен аял көрбө, мен төшөм жок, мен жамбашым жок, мен тыягым жок. Просто мага гүл бер, просто мени сүй, просто мен эркелет деп андай болбойт кыздар. Эми чоңойгула, реалды карабы, жашоого. Эркек ошон үчүн таанышат. Эркек ошон үчүн аракет кылат. Аны каалаш керек.